Уулубуз жетип калды. Үйлөнтөлү деп атабыз. Биз дагы башкалардай болуп, небере эркелетсек дейбиз. Алмазбы? Ал аскерде эмес беле? Ой, аскерден келген. Ошондуктан эртерээк үйлөнүп коелу деп атабыз. Биз кыз дагы издеп караштырып койдук. Теге кошунабыз Калипанын кызы жакшы келин болчу да. Ал мектепте окуйт го? Ал эрезеге жетип калды. Тың кыз. Бизге баатыр балдарды төрөп берет. Андан ары окуп эмне кылат? Кудайга шүгүр. Бизде мал десең мал бар. Кирешебиз жакшы. Ал кыз эч нерседен кем болбойт. Мындай жашоого жетпей жүргөндөр канча? Эми үй бүлө куруу жакшы дечи. Бирок ар нерсенин өз убактысы болгону жакшы. Мына мен көптөгөн жаш жубайлардын никесин кыйып батамды бердим. Тилекке каршы так ошол эрте үй бүлө кургандар бат эле ажырашып кетип атат. Куфун деген араб тилинен которгондо үй бүлөдөгү тең укуктуулук дегенди билдирет. Аялы, күйөөсү экөө тең маданий жана интеллектуалдык өнүгүү жагынан бирдей болушу керек. Үй бүлө бекем болуш керек. Алардын сүйлөшө турган темасы бир болуш керек. Үй бүлө бекем болуш үчүн экөө тең даанышман болушу керек. 19-кылымдагы Осмон халифатында үй бүлө мыйзамында кыз бала 18-ге чыккычакты үй бүлө курууга акысы жок деп айтылган. Анын үстүнө азыр жаңы мыйзам кабыл алынган. Жашы жетелектердин никесин кыйуу кылмыш катары кабыл алынат. Эми кандай кылса жакшы болоорун ата энеси жакшы билет да. Кантип эле биз уулубузга жамандык каалайлы? Баары бир туура эмес. Бул иште шашкан болбойт. Силер небере жытын жыттайлы деп атасыңар. Бирок наристелердин өлүмү дагы ошол жаш кыздардын арасында болуп атканы бизди өкүндүрөт. Эне дагы, бала дагы экөө тең жабыркап калат. Анда биз башка имамга баралы. Сөзгө келе турган бирөөнү табалы. Мен адамкерчиликтен тышкары мыйзам чегинде да иш алып барам. Ал эми мыйзамда болсо 18 жашка чейинки жаштардын никесин кыюуга тыюу салынган. Буга баш ийбеген имамдар да, буга жол берген ата энелер дагы кылмыш жоопкерчилигине тартылып, 3 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Кызыбызды эрте турмушка берсек, экөөбүз тең соттолуп кетет экенбиз. Өзүң укпадыңбы? Ушу азыркыга чейин эч ким деле соттолгон жокко. Бизди дагы ата энебиз ушинтип үйлөнтүшпөдү беле? Мыйзам турбайбы? Мына карасаң, газетеге дагы жазышыптыр. Эгер сени соттоп жиберсе, биз кантип жашайбыз? Кое турайлычы. Ошо да. Чын эле азыр заман такыр өзгөрүп кетти. Мурдагыдай эмес. Балким чын эле эски салттар менен жашаганга болбой калгандыр. Балким кое турарбыз. Мейли. Ата апа, чай кайнады. Чай ичип аласыздарбы? Жүр.